Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, урматтуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр! Өзгөндүн Кызыл Кырман айылынан кайрадан, туугандар, Эмил аканын кезектеги аты чыгат. Бул чыгарылыш, достор, аманат чыгарылыш экен. Аманат чыгарылышты көрүп, ушул көк атты баа бериңиздер. Азыр биз маалыматын Эмил акадан алалы, аттын кандай экенин сурайлы. Эмил ака, кайрадан жакшысызбы, ака? Жакшы. Жашып кое берели. А, Эмил ака, аманат чыгарылыш деп калдыңыз буну, ака? Үкаңыздын аты. Эмил ака, өткөндө мындан канча, 2022-жылкы акыркы чыгарылыштагы аттар боюнча мурунку чыгарылышта сурабай калыптын, ака. Улар эмне болду? Ошону бир айтып бербейсизби, ака? Ошо баягы күрөң кашка чыгардык эле го. Күрөң кашка. Анан бир кара тай чыгарды. Кара тай, баягы ойноктогон тай, а? Ооба. Ошо атка келген адамдар эле тайды хам кошо алып кетип калды. Атты алабыз деп келип, тай илешип кетип калды. Ооба, атты көрүп атып эле тайды көрүп калышты. Соода. Ооба, тайды хам кошо алабыз дешип. Соода катуу жүрүп кетиптир да, ака? Катуу жүрүп. Оптом эле уруп коюпсуз да. Ооба, бир тазалап кетип калышты да. Алган адамга береке тапсын анда. Ооба, насип кылсын. Насип кылсын. Көк ат чыгат эми. Көк ат чыгат. Иниңиздин аты болсо кандай ат, ака? Бул көрүп жүргөн эле ат бул деле. Ооба. Чабылып жүргөн. Чабыл, була немеден өттү замир. Экзаменден өттү. Экзаменден. Сен оякта неме кылып, тойлоп жүргөндө, биз буларды экзаменден өткөрүп койдук да. Бул жакта да улактар күчтүү болсо керек. Ооба, беш бешке чапты, аламанга чапты. Бул ат курсактуу, жоон болуп калат экен. Бою канча чыгат экен? Бою 1,60, Дамир. 1,60. Гарантиясы бар, а, атка? Ооба, жашы 2 асы, жазда 3 асы. 3 асы. Бул кыргыз жылкыданбы, ака? Ооба, карабайыр. Карабайыр. 2 жыл үйүрдө жүргөн экен, Замир. Үйүрү бар экен да. Үйү бар экен. Ишичи? Ишини сурап ошо. Ишин сурап алыпсыз. Эми ден соолугуна жооп береби иниңиз? Жооп берет, жооп. Жооп берет, а? Жеши, чөп жеши, курсагынан эле билинип турат. Курсактуу болот экен. Азыр жанынан да көрсөтөбүз. Бир кое берчи, укам, кое берчи, аттын чуркаганын көрөлү. Үстү толо окшойт, а? А, жаныбар. Мына, достор, көк ат. Аттын көгү күчтүү болот деп коет өзү. Караңыздар, аттын жанынан тартайын, буроолорун көрсөтө бер. Туяктардын тазалыгы. Азыр тартабыз. Жегендери жакшы экен. Мына көкүрөктөрү, тебеленген жерлери бар бекен, көрөбүз. Буттары таза, ака. Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Мына аркасы. О, суук, суук го. Баасын канча коебуз, ака? Ошону айтып коюңуз. Баасы жөндүү эле, Замир. 180. 180 000 сом. Булагына жооп. Булагына жооп. Баасына жараша экен да, ака, мында. Мына, достор, 180 000 сом, 2100 доллар аттын көгү. Ушул ат чыкты. Мына баскандары солдат, солдат. Бою бийик экен. Азыр бир үстүн көрсөтүп коелу. Мындай кылып коеюн, үйүрү бар экен, достор. Бастыра бер. Андыктан, туугандар, баасы менимче эң сонун коюлду. Баасы жакты дегендер класстан басыңыздар. Соодага береке болсун, тынч болуңуздар, аман болуңуздар.